Кечинде эле бир ыйлап чалды. Мен жыйырма төрт баланы окуткула албай атат. Ар кандай шылтоо айтып атасыз: саныбыз жетиштүү, тил билбейт, тигиндей, мындай деген. Элчиликке дагы кайрылса, элчиликке дагы жетпей, бизге кайрылып атышат. Ошол тармакта иш алып барсак, жардам болобу деген да. Балдарыбыз көп да, аябай, аябай көп балдар бир жылдан, 2 жылдан окубай, ушул жерде ата энесинин жанында жүргөндөр бар экен. Алардын кийин келечеги кандай болуп калат, окутпаса, билим бербесе? Сиз ушу эметкениңизге жооп берип коеюнчу. Мен ушул жерде окуганымдан, могу жерде бүт эле диаспора мага кайрылат да: «Бала окубай калыптыр, эмне кылабыз, кантебиз?» — деп. Анан ошол менен мен это источник издейм, кантип жайгаштыруу боюнча. Бирок барып туруп эле ушу эмеге такаласың да, регистрациясы туура эмес, ошол жеринде болбойт.